Балажан окуу борбору, кичинекей акылман ирими. Мугалим Кенжеева Аида Алымбековна. Саламатсыңбы менин кичинекей акылманым? Бүгүн 17 апрель, күнгө жума. Бүгүнкү сабакта 40-ка чейинки сандарды кайталайбыз. Кызыктуу тапшырмаларды аткарабыз. Жана жер жөнүндө кызыктуу маалыматтарды угабыз. Биринчи маселе. Көңүлүңөрдү коюп уккула балдар. Уюкта, кадимки эле кумурсканын уюгунда 40 кумурска бар экен. Кумурска деген эмне экенин билесиз, балдар? Ал кумурскаларды оно тамак ташып келгенге уюктан чыгып кетишиптир. Уюкка 2 кумурска кайра кайтып келди дейт. Канча кумурска уюкта калды? Ойлонобуз. Балдар, эсеп таякчаңар барбы? Эсеп таякчаңар болсо, эсеп таякчаңарды даярдагыла. Эсеп таякчаңар жок болсо, ширеңке алып келгиле. Кумурсканын уюгун мындай тегерек кылып жасап алгыла. Эсеп таякчаңар менен ортосуна 40 таякчаны салгыла. 40-ону санап салабыз. Андан кийин 10-ону алып чыгып, салгыла дагы кайра 2-өнү салып койгула. Эми уюктун ичинде канча таякча калды? Санайбыз. Видеону паузага коюп алып, сана канча таякча уюктун ичинде калды. Эми балдар, дептериңерге маселенин жообун жазасыңар. Мисалын жазасыңар. 40 кемитүү 10 кайра кошуу 2. Жообу канча болот? Жообун жазабыз. Видеону паузага коюп тур. Кийинки тапшырма балдар. Жакшылап ойлоно турган тапшырма, абдан кызыктуу тапшырма. Бирок апаңардын да жардамы керек. Бул жерде 9 гүл бар. Ошо 9 гүлдү тегеренип, сандар 1-ден 8-ге чейинки сандар билемек экен. Ар бир гүлдүн тегерегинде 1-ден 8-ге чейин сандар болуш керек. Бирок сандар кайталанбаш керек. Ойлонуп, бош чакмактарды толтурабыз. Дептериңерге бул сүрөттү көчүрүп тарткыла дагы бош чакмактарды толтургула. А сен видеону паузага коюп тур. Эми физ мүнөттүн убактысы келди балдар. Көзүңөрдү жумгула. Биз кайсы физ мүнөттү айтчу элек көзүбүздү жумуп? Кана чогуу кеттик. 1, 2, 3. Эртең менен туралык, бетти колду жубалык, аппак болуп алалык, аянт-жага баралык. Азаматсыңар. Мени менен чогуу айттыңарбы? Азаматсың анда. Эми экинчи физ мүнөткө колуңарды жаясыңар эки жака. Чымчыктай болуп колуңарды жайгыла дагы. 10-дон 100-гө чейин
Мени менен санап куштай болуп учасыңар. Чымчыктай болуп учабыз балдар. Кана кеттик. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Учтуңарбы балдар? Жакшылап учабыз. Асманга бийик-бийик учабыз. Азаматсыңар. Эми кайра ордуңарга отургула. Сабакты уланталы. Азыр болсо, мен силерге жер жөнүндө кызыктуу маалымат айтып берем. Укуңар келип атабы? Алгач, менин суроомо жооп бергилечи балдар. Биз кайсы планетада жашайт элек? Кайсы планета эле? Азаматсыңар балдар, туура айтасыңар. Биз жерде жашайбыз, жер планетасында жашайбыз. Жер планетасын карасаңар, алыстан караганда тоголок экен. Анан дагы жер планетасы көбүнчө көк түс болуп көрүнөт экен. Эмнеге? Силер билесиңерби, эмнеге жер көк болуп көрүнөт алыста? Анткени балдар, жердин көпчүлүк бөлүгүн суулар ээлейт экен. Ал эбегейсиз чоң сууларды океандар деп аташат экен. Демек балдар, чоң жердин үстүндөгү чоң суулар булар океандар. Жерде балдар 4 океан бар. Ал эми жерде суулардан башка дагы кургактыктар да бар экен. Ал кургактыктарды материктер деп аташат экен. Материктерде жаныбарлар, адамдар жашашат, жана өсүмдүктөр өсүшөт. Жер бетинде 6 материк бар экен балдар. Көрдүңөрбү? 6 материк. Бул жакта бөлүнүп турат. Жакшылап карасаңар, Евразия, Африка, Австралия, Түндүк Америка, Түштүк Америка, Антарктида деген материктер. Жакшылап байкап карагыла. Евразия балдар бардыгынан чоң материк. Жакшылап карасаңар, бардык материктен кайсы материк чоң экен? Ооба, Евразия материги эң чоң материк. Евразиядан кийин көлөмү боюнча экинчи орунда Африка турат. Бул абдан ысык материк. Африкада жираф, пил, арстан, крокодил, төө куш жана башка жаныбарлар жашашат экен. Африкада ысыкты жакшы көргөн жаныбарлар жашашат. Африкадан кийинки көлөмү боюнча кичирээк материк Түндүк Америка. Түндүк Америка мына балдар, Түндүк Америка. Бөлүп көрсөтүп койдум, жакшылап таанышып алгыла. Ал жакта дагы адамдар, жаныбарлар жашашат. Андан кийин Түштүк Америка. Түштүк Американы да белгилеп койгом. Жакшылап карап таанышып алгыла. Түштүк Америкадан кийин Антарктида. Бул материкте абдан муздак болгондуктан ал жакта адамдар жашабайт.
Адамдар жашай албайт экен балдар бул материкте, Антарктидада. Жаныбарлардан пингвиндер, тюлендер, киттер жана башка муздак шартка ылайыкталган жаныбарлар гана жашашат экен. Антарктида материги таптыңарбы? Ылдый жагында. Эң ылдый жагында. Таанышып алдыңарбы? Бул Антарктида материги. Бардык материктен эң муздак материк бул Антарктида. Мына Антарктидада жашаган жаныбарлар. Ал эми материктерден эң кичинеси Австралия. Кичинекей материк болуп турбайбы? Кызыл материк. Ал жакта кенгурулар жашашат, коала, көптөгөн кызыктуу жаныбарлар жашашат экен. Ал жакта адамдар дагы жашайт. Австралия материги дагы ысыгыраак материк болуп эсептелет. Балдар, материктер жөнүндө түшүндүңөрбү? Эгер жакшы түшүнбөй калсаңар, кайрадан артка түрдүрүп, дагы бир жолу көрүп алгыла. Андан кийин менин суроолорума жооп бергиле. Суроо: жерде канча материк бар экен? Кана айтчы, канча материк бар экен? Азамат, жерде 6 материк бар экен. Кайсы материк баарынан чоң экен? Эстеп көрчү, эң биринчи материк кайсы эле? Евразия. Азамат. Кайсы материк баарынан кичине эле? Эң акыркы материк кайсы эле? Кенгурулар жашаган материк. Азамат. Ал Австралия материги. Эми айтчы балдар, эң муздак материк кайсы? Эң муздак материк Антарктида. Азамат. Үй тапшырма. Үйдөн балдар жума күндөрүн кайрадан жакшылап жаттап, айтып, видеого тартып мага жөнөтөсүңөр. Экинчи тапшырма: материктер жөнүндө түшүнгөнүңдү айтып бересиң. Аны дагы видеого тартасыңар, анан жөнөтөсүңөр. Бүгүнкү сабак силерге жактыбы, балдар? Азаматсыңар. Саламатта калгыла.